Эми бул жерде өскөн жапайы кара курайларды жылда эле ушинтип оруп неметебиз. Эми бул өзүнөн өзү кандайдыр бир неме менен өсүп өнүп неметет экен да. Бул жаштарга, айыл жергесиндеги тургундарга бүт баарына эле зыян да. Эми адамды жаман жолго баштабаш үчүн ушу адамдарды уюштуруп, бири бирибиз менен баарыбыз неме кылып, биргелешип, РОВДнун немеси менен дагы келишим, участковыйлар менен келишим түзүп, баардык эл өкмөттү неме кылып, долбоор көтөрүп, ушуну чаап, жок кылып, элдерге жакшылык жагын неме кылып атабыз да. Муну өрттөгөн соң жок кылбасак, жасашы да мүмкүн, эч кандай кепилдик жок да. Ошондуктан алдын алып, эрте жазда кылайлы десе, бул жетиле элек. Аны жок кыла алмай, эртеңки күндө кайтып өсүп чыгыш. Ушу жетилер маалда жок кылыш керек. Жапайы кара курай, кара курайды өзү өстүрүп, уход кылып өстүргөн адамдар быйылкы жылга катталган жок. Эгер болсо, мыйзам чегинде чара бар. 246 уголовный кодекс негизинде чара көрүлөт. 4 гектар жапайы куурай бар. Жылыга ушу ички иштер органдары менен биргелешип иш чара түзүп, ушул кара куурайды жок кылганга аракет кылып атабыз. Бул эми союз мезгилден эле чыгып келет. Ошол мезгилде дагы абдан күчтүү дарылар, гербицидтер сээп көргөн, ошондой эми жок болгон эмес. Азыр дагы биз жаңы чыккан дарыларды пайдаланып атабыз, бирок ал эффект бербеген үчүн кол менен бригадалар түзүп, элдик кошундар келип, ушул иш чарада катышып, көрүп аткан турсуңар, азыр ушу ооруп, баардыгын өрттөп атабыз.